И тойго канча калың бердиң анан? Эл катары эле 1,5 миллион. Эмне, 1,5 миллион? Сен эмне, Сооронбай Жээнбековдун кызын алдыңбы? Ал акчага мен үч жолу үйлөнөт элем. Ашык болуп, ашык болуп, жашоону оро жалаң нурга. Ашык болуп, бул жашып коюп, сүйгөнүңө жолугууга. Сен алайды, сен арнайды, сезим жандаганда. Нурлан, концерттин рекламасын жарнама агенттиги Спринт Медиа Стартка бербейлиби? Алар бир жумага 15 телеканалга биздин рекламабызды чыгарышат экен, болгону 2000 сом. Эмне кылайлы, заказ берелиби? Ооба, макул. Бакыттын багын аралап, жүрөктөрдү сезим жаралат. Кубаныч коштоп өмүрүңдү, ашыктык бакытты бере алат. Калкып. Э, Айыштама, айтып койчу, сен мага жабыштыра бербесин. Мага деген Нурлан Насип жагат, сен эмес. А мага деген Селена Гомес. Ким Кардашьян, Бейонсе жагат. А шаарда өзгөчө эле эмне бар экен? Азыр баары Инстаграмга киришет экен. Мен да ушу Инстаграмга киремин. Такай Кытай официалсыңар, подписаться болгула. 5000 сом деген конкурс жүрүп жатты. И анан? Алардын баракчасына кирип, спонсорлорго подписаться болуп, комментарий жазсаң, 5000 сом беришет экен. Апаңдын бир айлык зарплатасын мен бир жумада утуп алат экенмин да. Анда аракет кылам утууга. Каяка баратасыңар? Биз Такай досубузду издеп баратабыз. Такай! Мага прокатка 1,5 миллионго көйнөк алып бересиң. Мен сага үйлөнөмбү же көйнөккө? Тоюбузга 3 күн калды, алып бересиң. Болбосо азыр өзүмдү таштаймын. И акырын тайып кетпей, этият бол. Джек, ыраазымын. Көйнөк алып бербесең деле мейли. Э, мынча оорсуң, э, салмагың сайдага таштай. Мен өлгүм келбейт, өпкөңдү үзөм, тарт, Джек. Джек өлүп калыптыр. Менин кызым менен кантип таанышып калдың? Бир күнү көчөдө бара жатсам, бир кыз чөгүп жатат экен. Анан барып мен да сууга секирдим. И анан куткардыңбы кызымды? Так, жок, анда мен чомунушту билбейт элем да. Экөөбүз тең бирге чөккөнбүз. Жүр, чачыбызды алдырып келебиз. Лысыйды лысый түшүнөт да, туурабы? Балаңдын атыны ким койдуң, айтпайсыңбы? Уулумдун атыны Акаев койдум. Азамат, өмүрү узун болсун. Инстаграм баракчаңызда подписчиктериңизди көбөйткүңүз келеби или лайктарды, просмотрлорду көбөйткүңүз келеби? Ооба да, бул менин кыялым. Демек, кыялдар орундалат. Инстауп кейжиге кайрылсаңыздар, сиздер үчүн атайын раскрутка продвижения. Эң башкысы ыңгайлуу баада, подписчик, лайк жана просмотр көбөйт. Лысый брат, кандайсың? Мен кухняга бензин куюп койгон элем. Жумайга айтып койчу, жумуртка кууруп салбасын бензинге.